Мен Кылычбек Абрыскелди. Мен Сокулук районунун Турсунбек Мамыралиев атындагы мектеп гимназиясынын 10-А классында окуйм. Мен бүгүн «Манас» эпосунан үзүндү Каныкейдин тайторун чапканы, Саякбай Карлаевдин варианты. Хей, кыйкырганда Манастын 40 001 шердей үнү бар, капталынан карасаң, каблан сыңдуу түрү бар, Айкөл Манас келбети, арстан сыңдуу түрү бар, Айкөл минген ак кула, асыл тукум гүлгалы, чыркырап, ыйлап, буркурап, карагаттай кайран көз, камчы бою жаш кетип, бөдөнө сыңдуу кайран көз, энеңден бөлөк бөлөк жаш кетип, кайран жеңең Каныкей дүрбү салып турду эле, чыгырынан имерип, чын көзүнөн жиберип, аттарга дүрбү салды эле, атка баарын алды эле, кылтылдатпай бек кармап, кытыра дүрбү салды эле, кеңпейиңен четинде, белки карын бетинде, оруп чаң чыгат, оруп чаңды көргөндө энекеңен жан чыгат, абайлап артын карасаң, атасынын ак тулпар деп узап чуркап алыптыр, кугун керек умата, элдин астын жата, жаныңыз жаңа көрүнбөй, тайторусун токунуп, айтала салууга, асыл будан күлүктүн ачык терин алууга, кыябына келтирип, андан кийин буданын сегиз кан эле чабууга, тоодой болгон Каныкей тайторудай будан көйкөлүп турган көкүлүм көк жибек менен түйдөмү, кулпуңан сыйда куйругун кушай менен түйдөмү, эки кулас чоң чылбыр узунун тандап катты эми, окоро түйгөн ак нокто, тайторуга чак нокто, ичеги жолун төттөлөп, өтө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, атына бирөө катылса, көрсөтмөк болду кызыкты, асыл жеңген Каныкей дүрбү салып турду эле, чыгырынан имерип, чын көзүнөн жиберип, аттарга дүрбү салды эле, атка баарын алды эле, кылтылдатпай бек кармап, кыдыра дүрбү салды эле, кеңпейиңен четинде, берки карын бетинде, орук орук чаң чыгат, орук чаңды көргөндө энекеңен жан чыгат, абайлап артын карасаң, атасынын ак тулпар деп узап чуркап алыптыр, кугун керек умата, элдин астын жата, жаныңыз жаңа көрүнбөй, тайторусун токунуп, айтала салууга, асыл будан күлүктүн аста сүйлөп сабылып, энекелеп жалынып, чоңдук тоодой карыям, кадырман кыргыз элимдей, айдалыма мингизип алып ала келген олуя, бери нене кулак сал, айланайын энекем, өзүң менин берекем, кары менен жашсын, көрүп келдим барысын, сынап келдим акмалап буданынын барысын.